Eskилиги жеткен электр чубалгыларынан өрт чыкпайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Ишембиликке чыккандардагы зым карагайлардын жана электр чубалгылардын астында топтолгон калдыктарды өрттөп жатат. Бул болсо тилсиз жоонун чыгышына жана электр энергиясынын өчүшүнө алып келбей койбойт. Өткөн аптада жайытта тутанган өрт аба чубалгыларына чейин жеткен. Ишембиликте таштандыларды өрттөгөн учурда этият болуу зарыл экенин адистер эскертет. Жогорку чыңалуудагы бул аба чубалгылары аркылуу Казакстанга электр энергиясы жеткирилет. 10 гектар жерди жалмаган өрт дал ушул чубалгында зыянга учуратып жибере жаздаган. Адистер өрт убагында өчүрүлбөгөндө анын кесепети оор болмок экенин белгилешүүдө. Өрттүн кесепетинен өтсө, абдан чоң финансалык затраттар болот да. Себеби дегенде буларга оор техника, жумушчулар келип иштеш керек болгон. Бул аварияны кайра иштетиш үчүн 2-3 күндөй убакыт талап кылынат. Андан тышкары көп айыл жергелеринде ошол маал менен ушундай өрттөн сөт өчүп калышы да ыктымал да. Бул окуя болгон учурда тартылган видео тасма. Адистер ал олонгон өрттүн түтүнү да аба чубалгыга зыяндуу экенин эскертишет. Ала Мүдүн районунун Ак Төбө айыл өкмөтүнө караштуу жайытта мындай көрүнүш жыл сайын кайталанат. Энергетика адистери жергиликтүү бийликке элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү өтүнүп кайрылган. Жыл сайын ошо НЭС жактан кат келет. Ошо түшүндүрүү иштерин жүргүзгүлө биз ошо айыл өкмөт жактан депутаттар менен малчылар менен иштерин жүргүзгөнбүз, айтканбыз. Ошо күйсө авария болот, айылда свет өчөт. Анын баарын биздин малчылар билет. Бирок ошо быйыл поджогту ким кылганын биз азыр билбейбиз. Жаздын келиши менен ишембиликтер өткөрүлүп, бул учурда таштандыны өрттөп жиберген учурлар көп болот. Мындай шартта тилсиз жоонун жайылып кетишине жол бербөө керек. Атайлап зыянга учуратууну каалабаган адам деле электр зымдарын этибарга албай коюшу мүмкүн. Калыгул Асанбаев, Алтынбек Талантбеков, Коомдук 1